Оорубасын. Азыр 14 жаштагы Улукбектин мектепте билим алып, оюнга тойбой турган чагы. Бирок оорунун азабынан үйдө отурууга аргасыз. Анын омурткасы туура эмес калыптанып, бир колунун иштөөсү начарлады. Жүлүнү да кысылып, кан тамырлары жабыркоодо. Балабыз күндөн күнгө шалтырап эле, жаткысы эле келип калды да. Ошо жатам, жатам деп эле, колум ооруп атат деп, чай ичип атканда дагы, тамак ичип атканда дагы колум, ийним ооруп атат деп элечи. Мен ушу балам жакшы болуп кетсе, мен Кудайга миң мертебе шүгүр кылат элем да, миң мертебе шүгүр кылып. Менин балам эмес, элдин балдары да оорубасын да. Учурда Улукбек эки операция жасатууга муктаж. Ага кеминде 70 000 доллар керектелет. Өспүрүм куракта илдетти дарылоо өтө оор. Бирок убакыт өтүп кетсе, операция да жардам бербей калышы ыктымал. Андыктан үй бүлө тез арада мындай сумма табуу аракетинде. Көп түкүрсө көл болот дегендей, кайрымдуу калың журттан жардам сурайт. Баланын оорусун энеге бербесин, эненин ыйлаганын көрөт экенсиң. Билбейм, ушу аябай кыйналып атышат, действительно. Ушу элдин жардамына аябай муктаж болуп атат. Ушу кайрымдуу элибизден суранат элек, ушул баланын ден соолугу үчүн колунан келген каражатын ушу берсе, ушу балага жардам кылса. Улуктун абалы күндөн күнгө начарлап жатат. Сиздер жөнөткөн ар бир тыйын өтө маанилүү. Тамчыдан көл куралат, тыйындан өмүр уланат демекчи, сиздер жөнөткөн ар бир тыйын баланын өмүрүн сактап калганга себепчи болосуздар. Ошон үчүн кимден ким котором десе, 0772 00 20 15 номеруна элсом аркылуу которуп койсоңуздар болот. Буга чейин 27 жаштагы Акылбектин операциясына каражат чогултуп башталган. Учурда эки бөйрөгү иштебей, гемодиализде. Бүгүн аз убакытта кайрымдуу жарандардан чогулган сумма атасынын колуна тапшырылды. Бирок ал деле жетишсиз. Үй бүлө дагы деле кайрымдуу жарандардын жардамына муктаж. Жардам берген элге ыраазычылыгымды билдирип кетем. Эки дүйнө бактылуу болуңуздар, Алла ыраазы болсун сиздерден. Азыр деле акча чогултуп уланып жатат. Мүмкүнчүлүгүңүздөр болсо, бериңиздер. Көп суммада акча керек болуп жатат, сиздерден сураныч. Дарыланууга муктаж жарандарыбызга кайдыгер болбой, ар бирибиз жардам берүүгө аракет кылалы. Мүмкүнчүлүккө жараша Элсом капчыгына 0772 00 20 15 номуру аркылуу каражат которсоңуздар, сиз которгон акча өмүрлөрдү сактап калууга өбөлгө болот. Перизат Куттубекова, Тимур Сыдыгалиев, Ала Тоо 24.